Жасап, негизсиз, мыйзамсыз текшерүү дегендерди түбү менен токтотушубуз керек. Биякта барбы УКМКнын? Сизби? Ички иштер министрлиги? Өзгөчө кырдаалдар министрлигинен, салык кызматы. Мына, баардыгыңыздарга могу жерден айтып коеюн: бизнеске мыйзамсыз, негизсиз тийишкениңерди токтоткула. Укпайм мен мындан кийин. Текшерүүлөрдү, мына, мораторий да жарыяланды. Эгерде кандайдыр мыйзамды бузуп аткан болсо, анда бир жөн. Анан жөн эле барып алып эле мынча бер, тигинче бер дегендер токтолсун. Прокуратура ким? Көзөмөлгө катып алыңыз, көзөмөлгө катып алыңыз. Мына, мен балдарды дагы, биздин балдарды, отуруңуздар, жөнөтүп турам, жөнөтүп, кээ бир жерде сурамжылаштырып да турабыз. Дагы бир жолу кайталайм: экономикага алардын салымы абдан чоң, алар салык төлөп атышат. Ошол салыктан, мына, биз жашап атабыз, ошол салыктан моундай курулуштар.